азыр биз миң деген студенттер окуп, Бишкек шаарынын жыл сайын канча деген кесипкөйлөрү чыгып келген университетинде турабыз. Ал жакта кире беришинде эле бажырайган баннер жайгашкан. Ал баннерде сонун дем күч берген сүйлөм жазылган. Орусча айтканда успех твоего будущего. Ал эми ушул сүйлөмдү кыргызча которгондо сенин ийгилигиңдин келечеги деп жазып коюшкан. Бул албетте туура эмес, анткени туура которгондо сенин келечегиңдин ийгилиги болмок. Ошондуктан грамматикалык каталар жок болсо дагы которуп жатканда ката кеткен бул албетте өтө чоң ката, ошондуктан аны да оңдош керек. Ал эми 100 метр өтпөй Чыңгыз Айтматов проспектисинен дагы бир баннерди жолуктурдук. Адатка айлангандай эле ал баннерде да каталар бар. Мейли эми баарыбыз эле адамбыз го, балким бул кокустуктун жыйынтыгы дейли десек, жолдун боюнда турат жарнама, баарыбыз көрүп жатабыз. Андан тышкары бул мыйзам чегинде да карала турчу көрүнүш, ошондуктан айтпай коюуга болбойт. Андан тышкары көпчүлүк акыркы учурларда ушул сөздөрдө ката кылып келет. Анда айталы тагырагы бул баннердеги турак үй деген сөз. Эки сөздүн орто ортосунда дефис коюлган. Бул туура эмес, анткени бул кош сөздөр эмес, бул лексикалык маанини ар бири туюндурган эки бөлөк сөз, ошондуктан эч кандай дефис жазылбайт. Бул ката албетте, ошондуктан бул катаны дагы оңдош керек. Бүгүнкү чыгарылышта көпчүлүк көз жумуп келген же байкабай келген каталарды талкуулап көрдүк. Кандай болсо дагы бул ката биз грамматиканы сакташыбыз керек. Сизге дагы рубриканын жардамы тийди деп ишенемин. Сиздер менен дагы да жолукканча.